Күн өткөн сайын өлкөбүздө жүрөк кан тамыр оорусуна кабылгандардын саны өсүүдө. Айрым маалымат булактары көрсөткөн статистикалык көрсөткүч боюнча Кыргызстанда оорудан каза болгондордун 48% жүрөк кан тамыр ооруларын түзөт. Чындыгында жүрөк кан тамыр оорулары өтө чоң маанилүү маселе болуп, бир гана биздин Кыргызстанда эмес, бүткүл дүйнөдө чоң маселелердин бири. Бүткүл дүйнөлүк саламат сактоо уюмунун статистикалык берүүсүнө караганда жүрөктө эң көп ооруган жүрөк кан тамыр дүйнөдө биринчи орунда жүрөк кан тамыр системасы турат. Андан кийин онкологиялык оорулар турат экен. Жүрөк кан тамыр системасы жүрөктөн жана канга тогон тамырлардан турат. Жүрөктүн иштешинин натыйжасында кан тынымсыз жылып турат. Жана ошону менен бирге организмге азык заттарды, кычкылдекти жеткирүү, зат алмашуу, көмүр кычкыл газын чыгарууну камсыз кылган эң маанилүү орган. Жүрөктүн физиологиясын молекулярдык деңгээлде өздөштүрө билген Ашым Зайналиев жүрөк кан тамыр системасын дарылоодо өзгөчө метод изилдеп чыккан. Жана бул ыкманын негизинде бүгүнкү күнгө чейин жүрөк кан тамыр системасы менен жабыркаган адамдардын ийгиликтүү сакайып кетишине себепкер болуп келет. Жүрөктүн тыкандары өтө тыгыз жайгашкан. Тыгыз жайгашкандыктан тыкандын ичинде жайгашкан көптөгөн клеткаларга азык заттын транспортировкасыны флавоноид жана глюкозиттер деген группага кирген заттар жүргүзөт. Мына ушул заттардын дефицити болгондо жүрөктүн ишемия оорусу келип чыгат экен. Ошонун дефицитинен жоюу максатында жүргүзүлгөн дарылоо иштерибиз өтө чоң результаттарды берди да. Ошондуктан бул илимий жактан караганда чоң биздин жетишкендигибиз болуп калды. Ашым Зайналиев тарабынан иштелип чыккан өзгөчө ыкмада жүрөктү трансплантациялоонун кажети жок жана жүрөктөгү клапандарды так дарылоого мүмкүн болуп калгандыгы өтө чоң жетишкендик болсо керек. Эгерде ушул биздин метод киришип келе турган болсо, азыр айтпайдымбы, зонд кыргыз операция кыла турган атеросклерозду кан тамыр тазалап, атеросклерозду алып, кан тамырдын мүнөздүн частагы кан тамырды алып туруп, азыр операция болуп, жүрөк кан тамырына коюп атат да. Булар дагы зарылчылык болбой калат да. Жүрөктүн мышцасынын өзүнө дагы ал турган биз жүрөктүн клапанына чейин дарылай турган жолду таптык да. Клапанга чейин парук сесамда жарылып калат го, клапан ачылып калат. Ошону дагы ордуна келтирсе боло тургандыгын көрүп калдык. Ошондо бир 15 ашык адам кутулуп кетти да клапандан. Жүрөк ооруларын алдын алууга болот. Ал үчүн адам оорунун белгилерине маани бере жүргөнү оң. Жүрөк кан тамыр ооруларынын белгилери төмөндөгүчө. Жүрөктүн ооруп, оорусун келип чыгышынан симптомдору бар, өөрчөп аткан үчүндөн симптомдору бар, аслажение болуп калат, акыркы стадияда жеткенден симптомун бар. Биринчисинин симптомун баягы сөзүмдүн башында айттым. Мисалы жүрөктө ишемия оорусу пайда болгондо, жүрөк кичине туруп-туруп эле доолу бир минута атышы пайда болот. Сол көкүрөктө атышы пайда болот, жоголуп кете берет. Атышы пайда болот, жоголуп кете берет. Анан мындай ийне сыяктуу, мындай ийне териге тийген сыяктуу эки кол чатып мындай симптом берет. Бул оорусунун башталыш симптомы да. Жүрөктө, демек жүрөктүн бул чыңында бир проблема бар деген түшүндүрөт да. Эми ортоңку стадияга жеткенде, ортоңку стадияга жеткенде физически адамдын денесине физический нагрузканы аткарганда дагы чарчоо көбөйөт. Чарчоо көбөйөт. Ортосунда кеткен. Анан адам уктап калса, ойгонуп калса, уктай албай кыйналат. Бул дагы ошо жүрөктүн ошо симптомун берет да, уктай албай кыйналып калат. Эми мисалы 1 саат, 2 саат өтүп анан уктайт да, ойгонуп калсачы. Анан үчүнчү нерсе, бирөө сөз сүйлөгөн болсо, ошону көтөрө албай калат. Ошол биз дарылоо ыкмасыны караштырганбыз, жаңы бир метод иштеп чыктык да дарылай турган. Бул метод төмөнкүдөй, эми ачык эле түзүп айтып коеюн. Биринчиден биз зонд коюуну четке коебуз. Биз биринчи ооруган пациенттин канын суюлтуу маселесин карайбыз. Канын суюлтуп тромбон пайда болуу ыктымалдыгын түшүрөт, түшүрөт. Экинчи
қанды тазалау мәселесін қарап отырмыз. Қарадық. Қанды тазалау мүмкіншілігіне осы процедура істеп шықтық, қанды тазалай тұрған. Анан үшіншісі қаны сұйылып, қан тазаланып қалғандан кейін жүректегі андан кейін дәрілерді жөнелтіліп, жүрекке тәсір етіп тұрғандан жүректің күшіне кіргізісін бастаймыз. Ошондуктан мактоолордун баардыгы жараткан Аллага болсун. Биз мына ушул 5-6 жылдан бери бизден дарыланып чыккан жүрөк ооруган адамда кайра ичимиз кайтып келген жери жок да. Ошол бойдон нормально жашап жүрөт да. Эч кандай жүрөктөгү поддержка колдой турган, кот бере турган дарылар пайдаланбай элечи.